Жаныңдан өтсөм жылмайып, Жалкарайм мен да кылчайып. Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сенин мүнөзүң. Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сенин мүнөзүң. Сонун экен, апа, рахмат. Ассаламу алейкум, достор! Биз шаарга келдик. Кудай буюрса, 2 күндөн кийин той. Тойго даярданып, жанталашып баштадык. Жанымда болсо менин ак жоолукчан жал-жалым отурат. Ошол шаардан ак жоолукчан кыз көрсөңөр, ал менин аялым деп белгиле. Бишкегимде мени күтүп Радуга чыгыптыр. Үйүмө келатам. Ами мультикте эле го, э? Кыргызчасын эмне, билесиңби? А. Достор, кыргызчасы кандай болот, жазып коюңуздар. Радуганын кыргызчасы барбы? Кызыл, жашыл, сары деп. Мамам таң атпай туруп алып, колго тамак, колго камыр жасап, тамак жасаптыр мага. Эмне, мам, гүл жатайбы? Жар көп да, по нашему.